викториналар. Жаңы күн бул жаңы адамдар. Саламатсыздар, ардактуу радио көрөрмандар. Биз эфирибизди андан ары уланта берели. Ал эми ушул тапта биз түздөн түз YouTube каналында Медиа Манас деген аталыштагы өзүбүздүн каналдан дагы мына ушул радио уктуруубузду видео форматта бере алабыз. Сиздер биздин каналга жазылыңыздар, Медиа Манас YouTube-ка киресиздер. Бизде болсо сиз күткөн конок рубрикасы башталды. Рубриканын коногу Айбек Дайырбеков. Бул инсан тууралуу кенен маалыматты азыр Аризат кесиптешим берет. Деп туруп мага берип койгондо жылдызбек көрүнбөй калды да, же болбосо көздөрү менен пыш пыш деп атсам акында. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Жана белгилүү режиссер жылдызбек Казакстанда жаңы эле жаңы сериалдарды бүтүрүп келди. Ошондой эле кыргыз киносунун кинотеатрынын кыргыз киносу кинотеатрлар тармагынын негиздөөчүсү директори Айбек Дайырбеков. Айбек Дайырбеков, саламатсызбы, кош келдиңиз. Биринчи эле сурообуз, эмне себептен Айбек Дайырбеков деген фамилия акыркы учурда социалдык тармактарда Айбек Чоко болуп кетти? Күтүрбөй атак капталдан суроо берейин. Анда акылдуу бир суроо берет экен деп башка чапкан эле болду. Эми кандай десем кесиптешиме айтып атпаймынбы, эртең Айбек Дайырбеков мырза келе турган болду деп Шарзат айтып калса, мен айтып атпаймынбы, Аябек Чокобу десем, ал ким Чоко деп кайра менден сурайт Шарзат. Анан ысымын ушундай өзгөртүп койгондой болду го, бул эмненин түшүндүрөт болду экен, келгенде сурайлы дедик элек. Мынакей сурап атабыз. Негизи ысымымды деле өзгөрткөн эмесмин, жана инстаграмга каттоодон өткөндө атамдын псевдоними бар болчу, атам өзү жазып жүргөндө ошо Дүйсөнбек Чоко деп алды. Ал дагы мындай өзүнчө бир күлкүмүштүү окуя, себеп дегенде атам төрөлгөндө ошол чоң апам атамды Чоко деп коюптур да, анан атам болсо аны укпай эле барып документин алганда Дүйсөнбек деп жаздырып алыптыр. Дүйсөнбек деп жаздырып алып үйүнө келсе атамдын ошо жентек тоюн Чоко деп баары уже тойлоп атыптыр да, анан чоң атам мен атын Дүйсөнбек кылып жаздырып алдым деп айткандан уялып ушу митиркесин катып коюптур. Атам өзү бир ошо 14-15 жашка чыкканда гана билиптир аты Чоко эмес. Паспорт алардабы? Ага чейин баары Чоко деп жүрүшкөн. Азыр деле бүгүнкү күндө деле ошол сарабагыштар, биздин ошо ак көздөр, Кумдөбөдөгү туугандарыбыз, айылдаштар, бүт баары эч ким Дүйсөнбек дейт, Чоко дешет. Дүйсөнбек десе билишпейт да, ал ким депчи. Ошо мен өзүм деле башында таң калчумун, эмне үчүн сизди баары Чоко ата, Чоко ата дешет деп. Көрсө ошо таржымалы ошондой экен. Анан негизи жана Дайырбеков деп жазып койсок түгүл, немеден инстаграмда көп чыккым келбей ошентчи да, анан ошо атамдын псевдонимин алып эле ошо Айбек Чоко деп жөнөй жазып койгом, анычы мындай паспортун өзгөртөйүн деген андай ой жок болчу. Биз абы мындай дүйнөлүк аренага кыскараак ысымдар керек болот окшойт. Анан Айбек мырза мисалы үчүн океандын ар жагына ачыла турган болсо, мисалы үчүн эки муундан турган эки ысымдуу болсо жарашат экен деп ойлоп койдук элек, Айбек Чоко деп. Жакшы, ошондон калат бекен, мындай кызыктуу кылат экен да. Анан алгач ушу айта кетсеңиз, дагы кандай кызыктуу окуялар болуп атат, азыр эмне менен алектенип атасыз, ушулар тууралуу кененирээк маалымат бере кетсеңиз. Кинонун аба ырайында кандай метео борбор билдирет, күн тийип атабы, жамгыр жаап атабы, булут басып атабы, акыркы шамал жүрүп атабы дегендей. Былтыр кризис киного катуу таасир этти окшойт, көп кишилер тартпай калды, тартса дагы мындай кайгырып тартып атышты, билбейм ошо кандай тартса, элдин маанай кандай болсо прокатта ошондой болуп калат да. Элдердин мындай проблемалары көп болуп киного көп келбей, быйыл кыжыл кудай буюрса жакшы башталды. Руслан акындын киносун өзүңүздөр көрүп келдиңиздер. Ошо апамды издеп тасмасы аябай мыкты башталды. Бүгүнкү күндө кечеден баштап Казакстанда да көрсөтүлө баштады. Казакстанда 182 залда көрсөтүлүп атат, Кыргызстанда 190 залда көрсөтүлүп атат. Бул чоң ийгилик да, себеп дегенде буга чейин тарыхта болуп көргөн эмес кыргыз киносун Казакстанда ошо 183 залда көрсөтүү деген мындай аракет кылышкан, мындай премьера кылып премьерадан ары барбай бир 2-3 залдан көрсөтүп эле токтоп калып атканда анын себеби эмне болду болду экен? Же алар чет жактан келген кино тасмаларды казак туугандар көп чек арадан өткөрүшпөйбү? Эми биринчиден тасманын өзүнүн сапатына жараша болот да. Бул мисалы Руслан акынын ошо продюсери Айбашев менен экөө чогуу бул тасманын үстүндө жакшы иштешти, көп иштешти. Булар бир айда, эки айда тартып бүтүрүшкөн жок, анан рекламаны дагы аябай рекламага ошо тартынбай көпкө акча салышты. Мындай мен так суммасын билбейм, бирок $100,000 ашык салышты да Казакстанда рекламасына элечи. Астанада премьера кылышты, Алматыда премьера кылышты, ал жака ошо мен Казакстанда иштешип жүргөн балдар барып көрүп келишти. Баардыгы социалдык тармактарда жакшы ойлорун билдирип, мыкты кино экен, баргыла көргүлө деп жазып атышты да, көбү макташты, кыргызы молодец деп жазып атышты.
Анан эми бул жерде Казакстандын да продюсерлери мындайча айтканда долясы бар да. Пайы бар э? Ооба. Өзүнүн пайыздык өлчөмү бар. Казак жигиттин башкы ролду ойношу дагы балким ошол жакта көрсөтүлүүсүн өбөлгө түшүп аткан. Эми ал көп деле роль ойногон жок себеп дегенде ал Казакстанда белгилүү деле жигит эмес. Буга чейин башкы ролдору жок болчу, жалаң эпизодторго тартылып жүргөн жигит. Анан ошо айта кетсеңиз, кино тарткан оңой бекен, же болбосо ошол тартылган кинону журтка саткан оңой бекен? Мындайча айтканда, экөө тең эле бирдей көйгөй болуш керек, тең көйгөй болуш керек э? Режиссер үчүн элге тартуулаш өтө кыйын да. Ошондуктан муну элге тартуулаш жагын, маркетинг жагын, сатуу жагын продюсерге берип койгон жакшы да. Ошон үчүн кино деген бул тандем да, продюсер менен режиссердун эмгеги, продюсер менен режиссердун баласы деп койсок болот. Ошо режиссер площадкада мисалы мен үчүн тартуу кыйын эмес, ошо сатыш кыйын да. Себеп дегенде чыгармачылардын баары мындай акча дүйнөсүнөн алыс болот экенбиз, базарда туруп көрбөгөн жаныбыз, мындай көп билбейсиз да анан энеселерди. Ошо сатык жагын баардык эле режиссерлер, продюсерлерге эле берип коюшту. Анын үстүнө чыгармачыл инсандар акчадан алыс экенбиз дегендин дагы бир жагы бар да, экинчи бир бети. Баардык эле баягы чөнтөгүнөн тыйын чыгарып келип, ии ушул Айбек мырза кино тартыптыр, бир колдоп коелу эмес. Эй, кино тартып биттиңби, качан көрөбүз, качан көрөбүз эле дей берет да мындай. Мага 10 билет бер деп. Бүт жагынан баягы чыгармачыл досторуңуз чыгат. Мен жеңемди ала барайын дедим эле, байкемди ала барайын дедим эле деп отуруп эле. Бир жагынан баягы ошол жагы да бир аз баягы кинонун казынасын толтурганга терс таасирин тийгизип калышы мүмкүнбү деген ой жарылат да. Жок, ал мисалы эмне үчүн премьераларда 500 кишилик залда, мисалы Манастын чоң залы, Манас кинотеатрынын чоң залы 550 орундук зал. Ал жерге премьерага баары бир чакырасың да, туугандарың бар, ошо коноктордун баары, кошуналар бар дегендей, достор бар дегендей. Бир четинен бул мындайча айтканда элдин оюн билген өзүбүзгө керек да. Себеп дегенде кандай кино тарттың, сага жакканы менен элге жакпай калышы мүмкүн да. Ошону билиш үчүн бир чети атмосфераны билиш үчүн ошол жерге мөөнөтө турасыздар. 550 киши кирип туруп премьерада бир көрүп баардыгы мындай жакшы маанай менен чыкса, ошол 550 киши жок дегенде ар бирөөсү 10 кишиге айтса, бир сааттын ичинде, бир күндүн ичинде дейличи, мейли 5000 адам жакшы ой менен кетет да. Оозеки пиар деп э? Оозеки пиар. Ошол Оозеки пиардын өтөрү жок да. Себеп дегенде кинону Кыргыз киносу кинотеатр ачылганына 6 жыл болот быйыл. Ошо 6 жылдан бери көрүп атабыз. Кино мыкты болуп туруп рекламасы начар болсо дагы прокат жакшы жүрүп кетет да, тартып кетет. Ал эми кино начар болуп рекламага 100,000 доллар салсаңар да аны тарта албайт да. Бир келген киши эле чыгат да, койчу ушуну дейт. Андан уккан ошол эле 10 киши келбей коет да. Могу 6 жаштан улам нары көздөй теманы улай кетели. Мынакей 6га чыкты деп атасыз. Кыргыз киносу кинотеатрынын быйыл 6га чыгат экен. Бул идея кайдан келди сизге? Ушундай бир кинотеатрлар, чоң-чоң кинотеатрлар турса, ошолор менен бир атандаш боло турган кинотеатрды жаратып коюу идеясы. Бул кино, бул мындай кыргыз киносун көрсөтө турган кинону куруш бул жалгыз менин идеям эмес го дейм. Себеп дегенде биз ачып алганда эми мага ошо 10 чакты режиссер келип айтты да, ай менин идеям дурда барып турсун, мен ачайын деп жүргөм 10 жылдан бери дешет да. Ачайын деп жүрсөңүз ачып айтып белеңиз десе, акчаны кайдан тапмак элем дешет. Ошо мен ошо кинотеатрды ачканда башында ошо Казакстандан таап келген акчаларым кошулган, үстүнө мындай кредит алып ошого ачканбыз. Анан идеясы болсо, биз ушу Манас кинотеатры ремонттолгондон кийин 2011 жылы ачылды да, ага чейинки абалын көрдүңөрбү беле? Кыргыз кинолор коюлуп жүргөндө биз бир жолу өзбек киносун алып келип кыргызча дубляждап койгонбуз. Ажал жолундагы сүйүү. Ошондо Өзбекстандын режиссерлери, продюсерлери, актерлор келген да. Ошондо Фарух Саипов келип ошол жерде сет өчүп калды бир жолу. Анан суу тамчылап турду да ошондочу, чакаларды коюп койгонбуз, тум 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 деп. Романтика. Бир ушундай бир уялдык да. Анан менин партнерим өзбек жигит болчу, Шухрат деген, ал дагы режиссер. Ошо экөөбүз мындай Казакстан, Кыргызстан менен Казакстан, Өзбекстандын ортосунда ошондой бир ынтымак болсун, ошо киноны чогуу иштейли, чогуу бир рынок болсун деген ой менен баштаган элек ошол ишти. Анан ушундай уялдым десеңер, чындап айтканда ошо намыстан эле ачылып кеткен ошо кинотеатрчы. Эмне үчүн ошо кыргыздын кинолору Кыргызстанда жашап атып кинопрокатка келгенде калабыз да, кыргыздар үчүн мындай начар кинотеатрда коюлуш керек да. Ошол кезде деле мисалы Ала Тоо иштечи, Октябрь иштеп калган, анан эмнегедир ошо кыргыз кинолорун койгулары келчү эмес да, эл келбейт депчи. Мындай кыргыз кинолору
эл таарын басмы, экинчи сорттогу кино сыяктуу болуп турчу да ошо кездечи. Анан ушу Манас ачылгандан кийин, Манас апрелде ачылды, кыргыз киносу сентябрдын аягында ачылды. Ошондон баштап кыргыз кинолорунун жанагы элдик кинолорун гүлдөшү ошого дал келип калды. Ошо эки кинотеатрдын ачылышы дагы мындай түрткү болго десем жаңылышпаймын. Андан кийин 1-2 жыл өткөндөн кийин кыргыз кинолору кассасы 100,000 доллардан аша баштагандан кийин анан башка кинотеатрлар бизге да кой, бизге да кой деп режиссерлерин суранып өзүлөрү кое башташты бүгүнкү күндө. Мына бербей койбойсуңарбы? Анан ушул кинону сатуу жаатына келгенде, мисалы үчүн коңшулаш мамлекеттерге ошол эле казактар дагы өзүнүн тасмаларында койгонго кели келбейт деп коюшпайт экен да. Көбүрөөк анан Орто Азияда мынтип салыштырып карап келсек, Кыргызстанда өздүк кинолорго элдер көп барат экен да. Ушул дагы бир жакшы көргөзгүч болсо керек. Сиздин оюңузча бул эмне себептен деп ойлойсуз? Мындай Кыргызстанда жергиликтүү тасмаларды элдердин жакшы барып көрүшү башкаларга караганда, башка коңшулаш мамлекеттерге салыштырып көргөндө. Биринчиден, негизи эле биз ушул киного, искусствого жакын экенбиз. Себеп дегенде баягы ошо Элис Абжапаровдун айткан жакшы сөзү бар эле, биз бала кезден жомокторду угуп келатып, Манасыбыз бар, мисалы Манасты угуп жүргөн киши Манас айтып бараткан ушу Манасча отурганда өзүнчө театр да, бир кишинин театры да, ошол угуп отурган көрөрмандардын мындай образдуу ой жүгүртүүсү мындай өркүндөп өрчүп турганда. Ооба. Бул биринчиден, ал эми экинчиден бизде Кыргызстанда кандай десем мындай бир орустарда жакшы сөз бар, жамандык болбосо жакшылык кайдан келет эле дегенчи. Бизде Кыргызстанда мындай экономикалык жак өтө алдыга кетип калган жокпуз да, ошондуктан бизде дубляж өтө начар да. Мисалы ошо бизде Долби менен же болбосо чоң чоң кинотеатрларда бир дагы Голливуддун киносу, Индиянын киносу, Россиянын киносу кыргызча дубляждалып коюлган жок да. Ошол бизди мындай сактап келатат да. Эл болсо өз тилинде кино көргөнгө зар да, суусап турат да. Ошон үчүн өз тилинде, өз мекенинде, өз жеринде тартылган кинолорду көргөнгө аракет кылат да. Ал эми Россияны карап көргүлө, булар жана Голливуддан келген кинону ушундай мыкты дубляждап салат, оригиналдан жакшы болуп келет кээ бир учурларда, нускасына караганда бийик деңгээлде болбо. Тарантинонун кинолорун элдер таң калып жүрбөйдү. Англисче келгенде ал жерде сөгүнгөн сөздөр менен сүйлөйт да, оригиналындачы. Ал эми орусчасын көрсөң эле укмуш да, оригиналдан жакшы болуп келет. Орус тилин үйрөнсө болот дегиз. Ал эми ошондуктан бул Россияда өзүлөрү мындай ылгабайт да. Алар үчүн Голливуд деле бирдей, орустардын киносу деле бирдей. Ал эми техникалык жактан Голливуд баары бир алдыда турат. Ошондуктан мындай Россиянын киносу менен Американын киносу мындай кичине эки башка кандай десем планета эмес, эки башка салмакта болуп калат да. Ошондуктан Россиянын киносу жеңдирип коет. Ал эми бизде болсо ошол эле альтернатива жок дейсиз. Аватарды кыргызчага дубляждап туруп, ошо Долби менен көрсөтсө элде эле бармак укмушчу. Анан ошо аватарга, аватарды кыргызча көрбөгөн кишилер анан эмени көрүп атышат да, апам издепти келип, Курманжанды келип көрүп атышат да. Анан ушул сиздер дагы эл аралык аренага да чыкканга аракет кылып жатасыздар. Жана жакында эле ушул Индиядан дагы продюсерлер келди, алар менен чогуу сиздердин ошол кинотеатрда жолугушуу болду. Анан алдыда кандай пландар дагы болушу мүмкүн? Кыргыз кино кинотеатрынан дагы кандай кызыктарды көрүшүбүз мүмкүн? Бул эми Индиянын Болливуддун продюсерлери жөнүндө кыска эле айтып коеюн. Ошол жерде 2 жолу мастер класс өткөрдүк. Бир жолу продюсерлер менен жолугушуу болду. Продюсерлер келгенде чоң продюсерлер экенбиз башында, мындай баа бербей анан Google'дан карап көрсөк аябай эле чоң продюсерлер экен. Алар өзүлөрү таң калып кеткенден кийин билип калган жоксуңар. Ошо встреча болордун алдында 1 саат мурун эле билдик да. Ал эми жанагы жаш актрисалар аларды алдын ала билип алып келишиптир, биз ушу киного тартылат элек, биз кантип тартылсак болот дегенде тигил айтты, Кыргызстанда канча киши бар деди, 6 миллион. Ал эми Индияда 6 миллион актриса бар дешти да. Охо, чын эле да, Болливуд Кыргызстан актер экен да, ошондо. Ооба, Болливудда бир күндө 14 кино чыгабы? Жылына 3 миң кино тартылат экен. 3 миң кинонун 1000 экранга жетет экен. 2000 мындай экранга жете албайбы, конкуренциялуу аякта деле жаш балдар бар да. Жанагы мурдуңдур айын ушул чоң продюсерлерди өзүм эле 10,000 долларга тартып коем дегендер, алар экранга жетпей калат экен көбү. Жана Болливуддун өзүнүн чоң продюсерлер, чоң компаниялар тартып калган мыкты тасмаларга жетет экен. Уюшумдуулук, мафия, тааныш билиш ал жакта деле баары бир болсо керек дегендей. Ошондо күнүнө 3-4 кино болуп калат экен. Анан алар келип кеткенден кийин анан эмне деген ойго келдиңиздер анан? Анткени бир казанда эле кайнай бербейм да, элди да көрүп туруш керек да, эмне болуп аткандыгын. Алар жалгыз бир нерсени айтышты, мыкты сценарийиңер болсо биз
окуп, ошо көрүп, жакшы болсо биз ошону андан ары иштетип кеткенге даярбыз депчи. Алан эми бир чечим кабыл алышты. Быйыл ошо Кыргызстанда бир документалдуу кино тартышат. Эки продюсер, бир режиссер бирге. Андан аркысын булар ачык эле айтышты, Кыргызстанды көрдүк, бирок биз Кыргызстанды кышкысын көрдүк. Эми жайкысын дагы бир келип көрүп кетишибиз керек. Толук мындай баа бериш үчүн дешти. А менин оюмча бул жерден тил маселеси жаралса керек. Ал жакта англис тилинде эркин сүйлөшү керек да, барып тартылам деп аткан актёр же болсо ушул жакта иштейм деген адам. Албетте. Анан эми ал деле мындай ишке ашпас кыялдарго дейм. Анын үчүн ошо жака барып окуш керек, Болливудтун институттарын бүтүрүш керек, ошо эркин сүйлөш керек. Аларда эмоцияга көбүрөөк кылышат го, э, ал индийский кинолорун көрсөң көздөрү менен эле укмуш ролдорду аткарып коюшат. Көзү менен жыга чабат. Туура. Статистика ал жактыкын айтып калдыңыз, а биздеги статистика кандай болууда учурда? Мисалы 3000 эмес, бизде канча? Бизде 2000. 30 барбы бир жылда? Орто эсеп менен 2010 жылдан бери орто эсеп менен алганда 30 кино бар. 2014 жылы кичине түшүп кеткен, 22 кино чыгыптыр. 2015 жылы 25 кино, былтыр ошо 30га чукулдап калды. Анан азыр айта кетиңиз, ушул кыргыз кинотеатрында эң ажиотаж болуп көрүнгөн тасмалар кайсы болду? Ушул 2016 жылы, азыркы 2017 жылдын башында дегендей. 2016 жылы жана айтпадымбы, кризис болду. Бул мындай чыгармачылыкта кризис болду окшойт. Аябай ушул элдин баары агылып келген кино, мыкты кинолор чыккан жок. Мындай ортодон ашып өткөн мындай жакшылардын катарында турган тасмалардан бул План Б, Бажарики, Мегатой деген сыяктуу кинолор болду. Ал эми быйылкы чыккан болсо ушул Апамды издеп кайра эле үч кино тапкан кассаны мындайча айтканда бир жумада таап койду го дейм. Эми мына кишини ашырып мындай көркөмдөп айтып атам, бирок чындыкка жакын болуп кетиши мүмкүн. Баягы сахнага чыккан инсан сулуу болуп көрүнүп, ал эми сахнанын аркасында кандай кыйынчылык тартканын эл сезе бербейт эмеспи? Ошол сыяктуу мисалы азыр тасмалардын чыгышы көрсөтүлүп жатышы, элдин баары эле ойлойт, ой, бул деген акчаны тим эле укмуш чаап атса керек да, э? Анткени менен күрөктөп киргизип атат го да, э? Бул жумуштун дагы баягы тескей жагы бар, мисалы кыйынчылыктары бар. Кандай кыйынчылыктар жашап атасыздар? Мен өзүмдүн кыйынчылыгыма эле айтып берейин. Мисалы биз ошол мен биринчи толук метраж тасмамды тартканда дагы, биринчи кыска метраж тасмаларымды тартып жүргөндө дагы, сериал тартканда деле, ошо кинотеатрды ачканда деле мен өзүм квартирада жүрчүмүн да. Үйүм жок жүрө, ошо атам урушканда эмне кыласың депчи. Анан Кудайга шүгүр, проблемалар өзүнөн өзү чечиле берет экен. Акыбетке айтыш керек экен. Негизи проблемалар өтө эле чоң да. Ошол эле актрисаларды айталы, актерлордун мындай бир чети суктанасың. Ушундай себеп дегенде элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болушат, эл алдында жүрүшөт, эл эркеси болуп жүрүшөт. Анан экинчи жагынан кээде ушундай бир жүрөгүң ооруп кетет, үйү жок, квартиралы, временкада жашап жүрүшөт. Мындай театрда иштешет, театрда ал акча жетпейт, ал жердеги манаясы 7000 сом, 8000 сом, ушундай эле да. Анан көбү ошондуктан, көбү тамада болууга муктаж да. Ошо барып тамадалык кылып жүрүшөт, алып баруучулук кылып жүрүшөт, ошондон акча табышат. Жана ошол эле көп тамадалар же ошо тамашонун жигиттери же кино тартып кеткендер да ошондон да. Кинодо мындай жакшы реклама болуп атпайбы? Курманжан сыяктуу, Курманжан датка сыяктуу, бир тууганчык сыяктуу тасмалар 100 000 доллар, 200 000 доллар, 300 000 доллар таптыр дегенде бул киного аябай эле жакшы реклама болуп атат. Чет жактан ошо каяктан болсо да 10 тыйындап болсо да акча чогултушуп кино таап, кино тартып, кээ бирлер акча таап кетип атат, кээ бирлер таппай банкрот болуп атат. Могу тармактарыңызды дагы көбөйтөйүн деген бир пландарыңыз барбы? Мындай жалгыз эле Борбор калада эмес, региондорлордо дагы. Жок, Борбор калада эле. Мондай биякта эле дагы жетпейт алса. Борбор каладан баштайлычы. Мисалы азыр эки жерде бар, жаңылбасак. Бишкекте эки жерде бар. Үчүнчү дагы бир жериңиз ачылып аткандай болду. Кызыл аскер жактабы эле? Кызыл аскердеги ачылып, ал бат эле жабылып калган кайра. Эки айдан кийин эле жабылып калды. Анан ушу 2012-13 жылдары биз ачылганда Балыкчыда бар болчу, Караколдо бар болчу, Нарында бар болчу, Кара Балтада бар болчу. Анан алар жабылып калды кичине, мындай иш алып баруу мындай туура эмес эрек болуп калды окшойт. Анан Бишкекте отуруп алар менен иштеш кыйын болуп калат экен. Ишин каерде болсо өзүң ошол жакта жүрүшүң керек экен. Анан ал жака бара албагандан кийин мындай кичине таталыраак болуп калат экен. Ошондуктан аяктар менен иштешпей калганбыз. Бүгүнкү күндө аяктарда кино коюлбайт. Ушул жалгыз гана ачылгандан бери 5 жыл болду. Ош менен иштешип келе атабыз. Оштогу Ак Бура менен Семетек кинотеатры ушу
Кыргыз кинос кинотеатрынын кинотеатрлар тармагына карайт. Кинонун дайыма бияктан биз алып жөнөтүп турабыз. Ошол бүгүнкү күндө 4 кинотеатр карайт. Демек Оштогу 2, Бишкектеги 2, э? Жакшы. Өзүңүздүн жеке чыгармачылыгыңыз жөнүндө да бир аз кеп кылалы. Учурда эмне идеяларды бышырып жатасыз? Кандай бир тасма тартайын деп атасыз? Же кандай бир тасмага башкы ролго түшөйүн деп атасыз? Же кайсыны которуп атасыз? Чындап эле дубляж менен алектенип атасызбы? Жок, дубляж менен алектенген жокмун. Ал менин ишим эмес экен. Мен ошо режиссерлукту кылсам ошол мага жарашат окшойт. Жана мен алдында ошол квартира жөнүндө айтып өтпөдүмбү? Там алыптыр деп. Ошол кыргыздардын да чоң көйгөйү да негизи элечи. Мен билгенден ошо мен бала кезде ата энем квартиралап жүрчү, Временкада ошо кыялданышчы да. Мындай бир кичинекей эле 10 квадрат Временкабыз болсо бактылуу болор электепчи. Бул кыргыздардын 90%нын проблемасы десем жаңылышпайм да. Ички мигрант кыргыздардын укула ошондо. Ошо тууралуу бир көптөн бери кино ойлонуп жүргөм, анан ошону эме Кудай буйруса азыр эме сюжет даяр болуп калган, азыр силерден чыгып алып ошо бир продюсерлер менен сүйлөшкөнү барам. Эми Кудай буйруса көрө жатарбыз алдыда кандай ийгиликтер болорун. Албетте ийгилик болсо керек, анткени сиз мындай өзүңүздү көргөзгөнсүз да, кыйын дасыккан, биз өзүбүз билбесек дагы чет жердеги замандаштарыбыз тааныган режиссерлордун катарына токтоп келесиз. Убактыбыз аз эле калган экен, ушу азыр сизге Айбек мырза эркин микрофон, эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле? Жылдызбек экөөбүз эмнени сүйлөтпөй койдук? Мен дайыма эле ошо бир эле нерсени айтам: киного келип тургула, кинону көрүп тургула. Себеп дегенде мен бүгүнкү күндө эсимде, биз ошол кыргыз киносун ачканда Ахымбаев Советский эки көчөнүн кезилиши өзү мындай борбор да, үч университеттин ортосунда турат. Ошондо мен жаман таң калчумун да. Себеп дегенде кино коюп атканда жаш балдар келип бутун алдындагы креслонун үстүндө коюп алып, семечке чагып тамеки чеккен күндөр болгон. Кинотеатрдын ичинде? Кинотеатрдын ичинде. Балдар, биз эсбишни кылып атайын ошо физкультурный бүтүргөн балдарды алып алганбыз. Ошол районду өзүлөрү контролдоп берсин депчи. Анан өзүлөрү кирип түшүндүрүп, ошентип атып тарбиялатык да ошол райондун балдарынчы. Мелесе кээде арак ачып алып ичишчи да. Анан ошо тарбиялап отуруп, улам кайра-кайра айтып отуруп мындай бүгүнкү күндө кадимкидей мындай маданий бир жай болуп калды да. Ошо мен айтар элем, кино бул адамды маданиятка тартуунун мындай эң оңой жолдорунун бири да. Киного келип тургула, кино көрүп тургула, кинолор тартыла берсин, анан кинону интернеттен урдап көрбөй, ушу кинотеатрга келип көрсөңүздөр, кыргыз киносун эле эмес, башка кинотеатрларга да барып көргүлө. Ошондо кыргыз киносу өнүгөт, кыргыз киносу өнүксө жалпы маданиятыбыз өнүгөт, жалпы маданият өнүксө жалпы Кыргызстан өнүгөт. Ошондо мен ойлойм, биз мыкты өнүккөн өлкөдө жашайбыз депчи. Бар болуңуздар, чоң рахмат. Рахмат, атайын убактыңызды бөлүп, өзгөчө мынакей кыргыз маданиятынын кино тармагы жөнүндө мыкты, кыргыз киносу жөнүндө мыкты өзүңүздүн ой пикирлериңизди айттыңыз. Ылайым тилектериңиздин баардыгы ишке ашсын. Азыр бизден чыгып барарыңыз менен ошол продюсер сизге инвестиция берип, киноңузду тартууга эртеңден баштап белсене баштаңыз. Албетте, биз дагы Медиа Манастын атынан сиздер менен иштешүүгө дайым кызыктар экенибизди дагы баса белгилеп айта кетели, Жылдызбек экөөбүз. Албетте, маалымат жагынан, колдоо жагынан ар дайым сиздерге менен иштешкенге дайым даярбыз. Анда эмесе Жылдызбек экөөбүз дүйшөмбү күнкүгө чейин кош айтышат экенбиз. Бизде бүгүн конокто белгилүү режиссер, кыргыз киносу кинотеатрлар тармагынын негиздөөчүсү, мүдүрү Айбек Дайырбеков болду. Эр жигит деген ыр менен көшөгөнү жабат экенбиз, анткени ушундай эр жигиттер эфирибизди ар дайым көркөмдөп келип турсун, э? Чоң рахмат сизге.